Бүгін мамлекеттік бажы қызматының төрағасының мұрдағы орынбасары Райымбек Матраимовтың экс-премьер-министр Сапар Исақовқа қаршы жазған арызы бойынша ішті 1 май райондық соты қарамақ. Бирок тараптардың өкілдері келбей қалғандығына байланышты. Соттық отырым 13 майға жылдырылды. Белгілей кетсек, 26 апрельде Райым Матраимов негізсіз іштен алғандығын айтып, Сапар Исақовты сотқа берген. Башқа жағдайларды үшін жұмыстан алғанда, аны өзі жақсы біледі. Ал киши менен сүйлөшкөндө дагы бизде көп сүйлөшкөнбүз да мен. Ачыгыраак айтайын муну. Себеп ал арыз жазган эмес. Арыз жаздырганда мен баякы статьяны коюп айтылам деген мага ушундай бир түшүнүк берди да. Мындан улам коомчулукта Матраимовдун Исаковду сотко берүүсүнүн мыйзамдуулугу талаш жаратууда. Бул боюнча мыйзамда кандай жазылган? Эмгек кодексинин 427-чи беренесине ылайык, президент, жогорку кеңеш, премьер-министр кызматка шайланган, бекитилген же дайындалган жетекчилерди иштен бошотуу маселелери боюнча жекече эмгек талашы соттук эмес тартипте чечилет. Ушул беренеде белгиленген тартипте кабыл алынган чечимдер даттанууга жатпайт. Конституциялык палатанын мурдагы судьясы Клара Сорункулова: мамлекеттик кызматтар 3 топко бөлүнүп келет. Саяси кызмат, жарандык кызмат жана муниципалдык кызмат болуп. Конституцияга ылайык президент, жогорку кеңеш жана өкмөт курамы гана саяси кызмат болуп саналат. Бирок экс-президент Алмазбек Атамбаев мамлекеттик кызматчылардын реестрына көптөгөн кызматтар менен кошо бажы тармагында саяси кызмат деп киргизип койгон. Ошол себептен Матраимовдун ишин сот кароодон баш тартышы мүмкүн. Анткени мындай алып көргөндө мамлекеттик кызмат жөнүндөгү мыйзам саяси кызматта турган адамдарга тиешеси жок. Алардын иш аракетин жөнгө салбайт. Ал жанагы граждандык кызматта өтпөйсүп, ошолорго эле тийиштүү. Ал эми көрүп атпайсыңар, Матраимовду кызматын саясий кызмат кылып коюп атат дагы, а саясий неме мамлекеттик кызмат тууралуу мыйзам негизинде кетирип атат да. Эми азыркы учурда Матраимовдун соттогу иши кандай болот билбейм, сот кабыл албай коюшу мүмкүн. 427-чи беренеге таянып же болбосо конституциялык палатанын чыгарган чечими бар. Мамлекеттик кызматтардын баарын саясатташтыруу туура эмес, ошон үчүн бөлүш керек дегенчи, же болбосо ошонун негизинде карап чыгып кайра ордуна неметип коюшу мүмкүн да. Буга чейин да Кыргызстандын тажрыйбасында жарандык жана муниципалдык кызматтар саясий кызмат болуп көрсөтүлүп калгандыктан саясий ишенимден чыкты деген жөө менен салык кызматынын жетекчисинин орун басары жумушунан бошотулган. Мындан улам конституциялык палата мыйзамдагы айрым үчүлүштүктөргө өзгөртүүлөрдү киргизүү боюнча жогорку кеңешке жолдомо берген болчу дейт. Саясий кызмат дегенди дагы жогорку кеңеш жөнгө салып туруп алардын толук тизмесин бериш керек да. Анан айтып атпаймынбы, аларды көбөйтпөш керек. Мына азыркы учурда депутаттар өздөрү деле өздөрүнө толтура ар кандай советниктерди, помощниктерди киргизе алышты. Алардын баары саясий кызмат. Анткени булардын баягы жумушка алуусу оңой да, булар башка мамлекеттик кызматчылардай болуп конкурстан өтпөйт. Мындай эле сүйлөшүп эле өздөрүнүн баягы начальниктердин каалоосу менен эле жумушка кирип калышат да. Ошон үчүн бул жерде кандайдыр бир дискриминация болуп атат деп дагы айтсак болот да, башка мамлекеттик кызматкерлерге салыштырмалуу саясий кызматта тургандар. Ошон үчүн саясий кызмат деген тизмеси аз эле болуш керек дагы, өзү баягы айтып атпаймынбы, аз эле киши. Эл өкүлү Исхак Масалиев мыйзамда өкмөт башчысы дайындаган кызматкерлер сотко бере албайт деп так жазылган дейт. Бирок бүгүнкү күндө сот кароого кабыл алганы менен иштин аягына чыгаруу күмөндүү жагдай. Мен билишим боюнча мыйзамда эгерде премьер министр бошото турган кызмат орду болсо, анда сотто каралбаш керек деген талап бар да. Башка кеп, эгерде ушул Матраимов мени туура эмес статья менен кетирди десе, анда маселе башкача болот да. А мени кызматтан бошотту, ал буйругун жокко чыгаруу боюнча соттор каралбаш керек. Мыйзамда так белгиленген. Эгерде акыркы жылдары бизде мындай болуп калды да, мамлекеттик кызматкерлерди кызматтан бошоткондо эле соттонуп болгон учурлар көп болуп атат да. Анан ошону азайтуу максатында, себеби бул жетекчи кызмат да, саясий же административдик эң жогорку даражага кызмат. Ал атасынан калган кызмат эмес, ал түбөлүккө берилген кызмат эмес. Бүгүн премьер министр иштейм десе иштетет, иштетпейм десе кетирген укугу болуш керек да. Болбосо эмне премьер министр соттошуп жүрмөк беле бара элем. Бүгүнкү күндө эмгек кодексиндеги 427-чи берене Райым Матраимов менен Сапар Исаковдун ортосундагы арыздашууга канчалык деңгээлде таасирин берери талаш тартыштуу маселе. Айрым эксперттердин айтымында аталган беренеге адаттан тыш мамлекеттик кызматтар кирип калгандыгы бир топ суроолорду жаратат. Жоодар Бузумов, Азамат Жумадилов, Next TV күндүн темасы үчүн.